Assalamualaikum dostlar. Amansızlar mı? Bugün ben jalpı jaştar üçün bir jan dünyaga töңкөрүш жасаган bir кайрылуу жасагым келип отурат. Илгери биздин бабаларыбыз тарыхта калайын деп таасын ой менен, тунук пикир, тунук зикир менен чоң бир эмгек жасаган аталардын балдары бүгүн тарыхта калайын деп эмес, а балким YouTube'ta калайын деп майданып бара жаткандайбыз. Анткени көп жаштарды карап отурам. Hayıp деген балекет менен ооруп жатканым көрүн. Ошондон hayıp же ayıp деген бир темада бир жазып, жалпы жаштарга кайрылуу жасайм, кулак салыңыздар. Көп жаштардын кылганы hayıp болду. Карап турсаң, көбү күнө ayıp болду. Аткарганы бир гана кылыктануу, аң сезими жаш туруп майып. Бирөө жүрөт, билгенин таштабаган. Бирөө жүрөт, бир кевин тактабаган. Hayıp deşip, мактанып жаткан менен көбү жүрөт аларды жактабаган. Бирөө жүрөт, кыздарды уяткарып. Бирөө жүрөт, балдарга кылыктанып. Бала кезде мындайды көрүп калса, атенебиз сабаган чыбыктанып. Азыр жаштар атенени тоготпойбуз. Телефонго жакын деле жолотпойбуз. Алып койса айкырып чуу чыгарып, ал түгүнө токтой шолоктайбыз. Hayıp сөзү кыйкырып кылыктануу, өзгөлөргө реклама кылып калуу, көргөн көзгө чаң чачып тарбияны тамырынан өстүрбөй жулуп салуу деген менен демократия деп жатабыз. Алдап бирок акыл эсти жеп жатабыз. Интернеттин ичине кирип алып ушакташып, кеч уктап, кеч жатабыз. Подписчикте кадыр бар көрүп калдык. Бир лайк үчүн жан берип өлүп калдык. Ушак айым, уруш жаңжал, шерменделик ушуларга көңүлдү бөлүп калдык. Жасалмалык жасап жаткан ишин де бар. Жаман ойлор жашырынып ичин де бар. Аксакалы атенеси койгун дебей аттиң, бирок колдоп жаткан кишиң да бар. Жалаң жаштар, жамандыкка караттыңар, интернеттен иттик ишти жараттыңар. Теңиң менен табышып, тантырашып, тентектикти кеңири тараттыңар. Азырынча абалким жаш баласыңар, тапканыңды интернетке саласыңар, кылгандарың YouTube'ta кала берет, картайганда уялып каласыңар. Азырынча алданып эркелейсиң. Акылдууну өзүңө теңдебейсиң, баары бүтүп эртеге уят кылып, балдарыңар уласа эмне дейсиң? Акыл айтам, акылым тыңдасаңар, атенеңди шерменде кылбасаңар, Алла деле силерге разы болбойт, Алатоонун жаштарын булгасаңар. Урматтуу жаштар, элестетип көрүңүз. Отурган бөлмөңүздү тазалап отурайын десеңиз, терезеден чаң кирип, эшиктен таштанды кирип, там башыдын тешигинен тамчы тамып жаткан болсо да, отурган бөлмөңүздү тазалай бересизби? Жок албетте. Биринчи ишиңиз тешикти бүтөп, эшикти терезени жаап, анан кийин тазалайсыз. Муну менен эмнени айткым келет? Дал ошондой эле. Көзүңүздү, кулагыңызды, оозуңузду арамдан, жамандан, балекеттен жаап, сактамайынча жан дүйнөнү таза, ыйманды бекем сактап кала албайсыз. Андыктан арамдан тый, ооз, кулак, көзүңдү, жалгандан тый ар бир айткан сөзүңдү, жаратканга жагам десең түбөлүк, жамандан тый, жакшы карма өзүңдү. Урматтуу жаштар, албетте таяктын эки жагы бар. Жакшылары көп, бирок жамандары дагы бар. Hayıp жөнүндө жазган чыгармадан кийин жалпы хайперлердин, же болбосо блогерлердин, же болбосо вайнерлердин бардыгы мени жек көрүп калбасын. Бир гана суранычым, коомго жакшы нерселерди чыгарып, жалпы жаштарды жакшы жака сүйрөп жетелеген бир иштерди кылыңыздар деп гана чакырып кетем.
Толугу менен интернет, телефон, YouTube башкаларды жаап сал деген пикирден алысмын. Анткени биздин чыгарып аткан сабактарыбыз, макалаларыбыз дагы YouTube'дан башкадан коюшат. Максатыбыз биздин сабактардан аз да болсо жан дүйнө жаңырып, жакшы жака өзгөрсүн деген гана максат. Дал ошондой эле ушул багытка ар бир вайнер, хайпер, ютубер, блогерлерди чакырам. Келиңиздер. Элдин баары бүгүн интернетте жашап аткан кезде ушундай сонун техниканы колдонуп, элдин баарын, айрыкча жаштардын баарын жакшы жака жетелейли, болбосо жамандыкка себепкер болуп калбайлы, мунун акыбети жана мунун акыреты азап менен гана бүтөт. Антан келиңиздер. Биригип биргеликте бир өлкөнү баткактан куткарып чыкканга, бүтүндөй жаштарды жан дүйнөсүн жакшы жака өзгөрткөнгө, жакшы бир иштерге себепчи болот. Чоң рахмат.